Arvanızlar hurmattuu internet koldonuuçular, bugün biz MMK Koldoo Борбору фонду тарабынан ишке ашып жаткан медиа сабак долбоорунун атайын өздүк сайтына катталуунун жол-жобосун тааныштырабыз. Бул жерде ал үчүн браузерге кирип туруп дарек бөлүмүнө атайын ал сайттын дарегин жазабыз. Медиа сабак чекит.org 3W Media Savak Çekit.org деп туруп теребиз. Enter'ды басканда мына ушул Media Savak'тын сайты чыгат. Сайтка биз катталуу үчүн албетте бул жакта регистрация деген түймөчөнү басабыз дагы өзүбүздүн почтаны кийребиз. Буга чейин менин өзү чыныгы почтам аркылуу катталганмын, андан кийин Ош Бийнин почтасы аркылуу дагы катталган учурубуз болгон, бирок ал сиздерге мынакей жаңы сиздер үчүн убактылуу ачылган өзүмдүн почтам аркылуу каттоону көрсөтүп берейин. Бул жактан көчүрүп алабыз. Почтаны жазгандан кийин пароль кийребиз. Кайталайбыз. Анан каттоо түймөчөсүн басабыз. Баскандан кийин тастыктаңыз деген кат чыгат. Тастыкташ үчүн бизге мынакей кат келген болот өзүбүздүн почтабызга медиа сабак сайтынан. Андан кийин бул жака кирип туруп шилтеме боюнча кириңиз деген кат келет. Демек бул жакта сиздин почтаңыз тастыкталды, өзүңүздүн аккаунтуңуз менен мындан ары кирсеңиз болот дегендей кат келип бизге окулат. Андан кийин албетте эми өзүбүздүн ошол азыр каттаган эле почтабыз менен киребиз. Мен азыр эле убактылуу ачкан почтамды көрсөтүп атам. Эми бул жактан ошол жанагы паролду сурайт. Андан ары киребиз. Киргенде өзүбүздүн профилге профиль ачылат. Бул профилге киргенде өзүбүздүн данныйларыбызды жазабыз. Тынчтык Бек, отчество Бекташович, фамилия Досмуратов, никнеймди жазып коем, балким ушундай Тынчтык Бек деп эле жазып коем. Туулган күнүм мен буга чейин компьютерде эстеп калыптыр, эгер бош турса сиз өзүңүздүн календарь аркылуу туулган күнүңүздү белгилеп коесуз. Бул жактагы жыл санак боюнча анан пол, мужчина, женщина бирөөсүн белгилейсиз. Жашаган өлкөм Кыргызстан, жашаган шаарым Ош. Андан кийин статус, бул жердеги статус мугалим, окуучу же окутуучу же студент деп бирөөсүн белгилеп койсок болот. Бул жактагы статус мисалы үчүн мен өзүмкүн мугалим деп белгилейм. Ал эми билимим жогорку, орто, бүтпөгөн орто болушу мүмкүн деп кирип койсом болот. Андан ары мен өзүмдүн жасаган материалымды коюп койсом, жайгаштырып койсом болот. Ал үчүн мен YouTube'дагы өзүмдүн атайын сабагымдын шилтемесин бул жерге алып келип коюшум мүмкүн. Бул жактан пользователь деген белгилүү болгондан YouTube каналдан мен өзүмдүн сабагымды алып келишим мүмкүн. Бул жакта арбаңыз мен өзүм мисалы үчүн биякта электрондук почта дарегимди кантип билем деген арбаң сабагымды коеюн. Мына анын шилтемесин алып келип бул жака коюп койдум. Андан кийин сактап коем. Демек менин профилимдеги маалыматтар кайсы бир деңгээлде толукталды. Андан сырткары паролумду, сыр сөзүмдү өзгөртүшүм мүмкүн. Андан сырткары бул жактан сүрөтүмдү жүктөп койсом болот. Ошондой эле мен өзүм соцсеттеги баракчаларымдын шилтемелерин бул жака коюп сактап койсом болот. Негизинен каттоо жараянышы менен аяктайт. Андан ары бул сайттын бөлүмдөрүнө кирип баалуу материалдар менен тааныша берсек болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта туруңуздар.